Assalamu alaikum, Maşına Keşi kanalının görüşçüleri cana yazılıçları. Daha bir ret. Naki sizlerge tanıştırıp koyayın. Bundan murunku videomda da aytıp ettim bile. Biz Jalavat şaharındagı hazır bulda ile kelecek mi? Jekanda olup oldu. Una bazarının atalışın tağırak dağı bilip beremen. Bugün çoğun açılış. Şu Sputnik kişi şaharçasında Naki Una bazarı açılıptır, kotorulptır. Murda Abdurabıkmanov menen так Курманбек көчөсүнүн ортосунда эле эски базар. Ошол бул жака жылыптыр муниципалдык Уна базары. Тагыраак айтканда бул жакта Манас көчөсүнүн боюнда экен. Мына жалпы көрүнүшүндө көрсөтө кетейин. Мага дагы аябай чоң жаңылык болуп атат. Себеби мен Келечек базарына келдим эле. Ал жакта базар жабык болуп бул жака которулду деп дегенден ушул жака келдик. Videolarımız adattağıdan kişine başkaçara formatta olup hem birinci yolu gelişiyoruz. Bugün daha birinci yolu açılışken aytmakçı dağı bir ay boyu uşul administratsiya uşunday unalardı bekir koygongo deptir. Uşunday şart tüzüp eriptir. Bu da ayvay jakşı. Hazırkı videomuz hem göğünçüyosu. Buna ki maçiz unalar turat uşuları tarta getem. Bu uşul maçiz mi? Bekta. Bu maçiz birden başlayılan da. 1999 Koreya mı же Европа? Корея экен. Состояние жакшы. Так. Кореяда ошол кондиционер, алдыңкы айнектер, эңкеминде электро көтөргүч, гидравлика сөзсүз бар болот. Булар базовый эле комплектация. Пробеги 208784 км көрсөтүп атат. Баасы 110 000 кеми дагы бар дейт. Жакшы. Ушул дагы? Жоо, мына карта. Ушун дагы көрсөтүп коёр эле. Матиз 3 Корея 2008 эсим байланыш номерлери. Коробка механика 250. Так, бул Корея эмес, Европа экен. Себеби мынакей байкаганыңыздардай Chevrolet'нин логотипи турат рулунда жана эң негизгиси эң оңойлорун айта кетип атам мына жеринде англисче жазылуу. А Кореяда болсо Корей тамгалары болот. Ошодон айырмаласаңыздар болот. Алдыда жөн эле Deon логотипи коюп койуптур. Айрыкча ушундай капотунда мындай айырмалаш кыйын болуп калат. Кээ бир учурда ошолордо Европа болуп калат, же Корея болуп калат. Айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жазыгы бар, кондиционер жок, гидравлика АБС болот, а? Бар. Матиз 2 Өзбекстан 2005 жылы чыгарылган 130 000 сом. Эң жөнөкөй эле комплектацияда экен. Айтылышпас, а? Азыр эми мынакей байкап атасыздар, Nexia, Matiz'дер турат, бул жакта Nubira'лар да турат. Эми алдыма чыккан унаалар тартып берем, себеби базарда өзү алгачкы биринчи иштеши. Ошого дагы азыр айдоочулар да кандай койгонду дагы билбей, ушундай кимиси кандай койсо ошондой коюлуп калып атат. Эми келечекте ушул барып тең ирет-иретин менен туруп калат деп ошондой ойлойбуз. Бу Nexia 1ге кайрылат. 2007 объему 1.6. Так. Ээсин байланыш номер 777 67 51 51. Так. Электропакет, кондиционер жок, гидравлика барбы? Орточо комплектацияда баасы канча болуп атат? 150 000. Дөңгөлөктөрү, кышкы протекторлору жакшы экен. Deon Nexia 1. Мына эсин байланышкана номерлери жазылып турат. Жылы канча экен? 2007. Так. Кондиционер бар. Электропакет, гидравлика бар дейт. Газ да бар окшойт, а? Мынакей газ жабдыгы да бар экен, жакшы. Газ иштейби? Иштейт дейби. 140 000 деп атасы? 140 000 сом. Максималдуу комплектацияда газ жабдыгы менен кошо 140 000 сом.
Мати Зеки. Так, бу азыр Өзбекстан болуш керек. Ошпасак 2004 360 000 сом. Жок, Европа. Европа коопсуздук жазык. Айдоочу да жана алдыңкы жүргүнчү да бар. Кондиционер жок. Айнектери жөнөкөй эле айланмада. Өзү коопсуздук жагын жаздык эле болгосо, калган жөнөкөй эле комплектация экен. Бирок гидравлика болуш керек. Мати Зеки Корея. Дөңгөлөктөрү кышкы, протекторлору жакшы. 2003 160 000 сом. Коробкасын көрөбүз. Механика. Отургучтар эко кожада. Приборный панелдери дагы баягы под мебель болуп тур. Чыгач. Мо бордовый түс менен мо күмүш түстөгү эки матч тең бир адамга караштуу ушул бордовыйдан баштайлы. Өзбекстан 2011 Россия транзит номеринде пробеги 127 000 километр деп жазып койтур маалымат кагазында. Ээсин байланыш номери 551 71 72 44. 150 000 сомдо атат. Эң жөнөкөй эле комплектацияда. Муна шум изоляция болгон экен. Но алдыңкы эшиги шум изоляция болуп турат. Кийинки матис. Пробеги 66 000 километр. Бул да Россия транзит номеринде. Рестайлинг фарлар. Дөңгөлөктөрү кышкы. 2011. Так. Бул дагы эң жөнөкөй эле комплектацияда. Автозапуск барбы? Сигнализация автозапуск менен. Баасы 180 000 мы? Кеми бар. Кеми бар дейт. Матиз 1. 1999 100 000 сомдо атат айтылыш баасы. Матиз 1. 1998 115 000 сом. Коробка механика. Ушунун жанында канчада отасы? Матизе 120. Өзбекстан Матизе 2. 2008 мына эсим байланыш номери менен могу кагазында дагы жазган экен 120 000 сом деп. Так. Эң жөнөкөй эле комплектация экен. Бари бир түштүк болбол Матиз 2 Өзбекстан без комплектация 2007 объемы 1 куб. Төрт айнектен электро көтөрүштү, электро күскү блокировкасы менен рулу алмашылган экен. Өзү корейский алмашылып койгон экен, бирок Өзбекстанда болбойт өзү негизи. Парктроник датчиктери бар. Баки мо иштейт деп атат. Ушул дисплей аркылуу ушул оңойраак мындай парковкаласаңыздар да болот. Кондиционер жок экен, гидравлика бар. Корректировка дагы бар. Фары 253 690 километрди көрсөтүп атат. Мынакей парктроник датчиктери ушул төртөө экен. Баасы 170 000 сом деп атат айтылыш баасы. Матиз 2 Өзбекстан окшойт, а? Өзбекстан экен 2004 130 000 сом. Эң жөнөкөй эле комплектация жок. Кондиционер бар экен го, кондиционер барбы? Кондиционер бар экен. 241 177 километрди көрсөтүп атат. Кондиционерин да көрсөтүп коеюн. Асы деп турганы ошол болот. Башкача. Дагы бир без комплектация Өзбекстаны. Объему 1 2005 160 000 сом. Так. Мында
Bu maksimalde komplektasyonda kondisyoner var bunda. Matiz 2 Özbekistan 2011 145 000 som. Tumanikler var. Так, en jönökele komplektatsiya. Kaçada otasın? Ha? 150. Так, Matiz 2 Özbekistan. Tumanikler var. Bunda da bunday döngülöktör kışkı uşunda koyulgan dişlerde 2011 150 000 somdo otat. Bu da jönökeyle komplektasyonun başına keyici. Partronik datçikler daha koyulgan eken atayın. Jana uşun janında Matiz 2 Koreya Sprite tüstü. Eki min eki, korobka mekanika, 180 min som. Oturguştarında çehol kadalgan eken. Özü ganda oldu eken, bile albay atam. Velur da ol kalışı mümkün. Kaça da otasın var? 160 mı? Ya 200 mü? Daha bir bez komplektatsiya dağı Özbekistan. 2005-ci yılı çıxarılan tumanikler var. Döngülöktörü 4 öteng üçün de oxşoşken kışkı protektorları jakşı. Kondisyoner var ukan. Kondisyoner var ukan. Maksimaldu komplektatsiya da. Oşol rul dağı, bul dağı oşol almasılgan eken koreyskige. Mınanday çiholdor atayın tigilgen eken. Jakşınakay özünü. Лайықташтырып пробеги айтмақчы 84 000 километр көрсетіп отырды. 84 001 тағы айтқаныңызды. Жақсы. 200 000 сомды отырды. Айтылыш бас. Matiz 2 Өзбекстан Россия темір номерінде 2004 жылы шығарылған 130 000 сом. Алдын кайдектер электрокөтөр күчтү, гидравлика бар болсо орточо комплектация болот, себеби кондиционер жок экен. Пробеги 216 000 километр. Дөңгөлөктөрү, арканкылары кышкы, алдыңкылары жайкы, протекторлары жакшы эле. Matiz 2 Корея 2003 коробка автомат 200 000 сом. Баласы. Дөңгөлөктөрү кышкы. Айдоочуда коопсуздук жазыгы бар. Алдын кайнектер электрокөтөрүштө кондиционер бар. Пробеги 296 134 км көрсөтүп атат. Ушунун жанында Matiz 2 Өзбекстан. Tumanikler var. 2007 150 000 som. Bunda en jönökele komplektasyonda probeği 132 000 km. Mınaki urmattuu көрүүчүлөр, көз алдымда ушул буна сатылып атат. Matiz 1 1998 жылы чыгарылган. 80 000 сомго сатылды. Кайсына телеканал экен? Машина кеч каналы. А, болду. Ошол сатып алып аткан адам дагы биздин туруктуу көрүүчүлөрүбүздөн экен каналдын. Так, Matiz 2 Өзбекстан 2008 125 000 сом. Турат, так. Кондиционер бар, алдын кайнектер электрокөтөргүчтө, гидравлика да бар анда. Жакшы комплектация, пробеги 193 271 км көрсөтүп атат. Адометринде. Matiz 2 Корея.
2003 onda yesin baylanış nömerleri. $180,000 коробка механика. Отургучтары эко кожада. Табиги 156,000 километр көрсөтүп атат. Айдоочуда коопсуздук жазыгы бар. Бол. Так. Мына урматтуу көрүүчүлөр, башка видеолорда тартканы убакыт үнөмдөп үлгөрүшүм керек болуп атат. Класс басалектер видеобузга класс басып коюуну унутпаңыздар. Жана башка тартылган видеолорубузду көрүңүздөр.